Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай канал катталуучулары! Бүгүн 21-февраль, туугандар, 2024-жыл. Биз Ош облусуна караштуу Кара Суу районундагы Правда айылындабыз. Правдада мына ушул сындуу зор ат сатууга чыгып атат. Буюрса, видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп туруңуздар. Мына ушул ат боюнча катар маалымат беребиз. Чекеден маалыматын сурайлы. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Тууган, бул ат боюнча маалыматын берели. Жашы канча болуп калды? Жашы, кудай буюрса, жаңасы. Жаңасы болуп калды. Жаш нерсе экен, жаңасы дейт. Порода кандай? О да карабайыр, өзүбүздүн. Өзүнүн кыргыз жылкысы, туугандар. Бою канча чыгат? Бою 1,68, 1,70, экөөнүн ортосу. 1,68 менен 1,70тин ортосу дейт. Бирок чындыгында жаныбар бийик нерсе экен. Боюн да көрсөтүп коеюн. Бою чынында ошо 1,68, 1,70ке жакын экен. Жылтырап, мына көкүрөктөрүн көрсөтүп коелу. Туяктары тазабы? Туяктары таза. Таза. Жеп Төрт ичиши туягы. жакшы. Жеп ичиши жакшы. Артынан да көрсөтүп коеюн, мына. Секен бастыктарын да көрсөтүп коеюн. Бастыктарын, мына. Жаныбарды көрүп атасыздар. Ушундай жакшы жулунуп турат экен да. Тизгиндеген, туугандар. Жулунуп турган. Мыкты жылкы экен. Өздөрү дагы көрөсүздөр. Ошол мына жака бир жылоолоп туруп, ылдыйга өтүп туруп, жогоруга бир кое берип коесуң, а? Бир жылоолоп койгон, жылоосун көрсөтөлү. Охо, күлүгү күлүү экен, туугандар, мына. Кетишин караңыздар. Кайта туруп, бул жака каратып. Мына, туугандар, Алланын өкүмү менен караңыздар. Өтө мыкты. Ушундай жакшы жылкы издегендер, бою 1,70ке жакын издегендер көрөсүздөр. Бою негизи жаңасы болсо дагы өсөт. Дагы эгер 1,68 менен 1,70тин ортосу дейт, туугандар. Мына караңыздар. Мыкты. Жаныбарды көрүп атасыздар. Бул ака кандай, чабылдыбы, чабыл элекпи? Чабыл элек. Чабыл элек. Сейил. Эми чабылат буюрса дейт, туугандар, мына. Жакшы жылкы экен. Каш кабагын караңыздар. Чынында бийиктиги бийик, туугандар. Дагы экранда номерге байланышып, маалымат алсаңыздар болот, туугандар. Тууган, эми баасын канча коебуз? Баасын айталы. Баасын 500 кеми бар деп атабыз. Сүйлөшөбүз. 500 кеми бар, сүйлөшөбүз. Ооба. Кем болот. Болот. Туугандар, чынында мындай жанынан көрүп атам. Бою бийик нерсе. 1,70ке жакын, 1,70те эле чыгып чыккыдай ат экен, туугандар. Ушундай жакшы жылкы издегендер экрандагы WhatsApp связь номерине байланышасыздар. Дагы да маалымат алсаңыздар болот. Жакшы жылкы издегендер буюрса көрөсүздөр. Анан Өзбекстанга кызыккандар болсо дагы көрсөңүздөр болот. Өзбекстанга үйүңүзгө чейин жеткирген дагы балдар бар. Үйүңүзгө чейин жеткирип беришет. Өздөрү да көрүп, кызыккандар байланышып, дагы да маалымат алсаңыздар болот, туугандар. Бүгүн биз Правдада мына ушул сатылуучу ат боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.